Mercedes-Benz E-Class 201 kuzufta. Люк бар екен. 2009 объемы 2.2 коробка автомат, басы да жазылып турат. $9000. Телефон номерлери есин. Так, арканкы жагында бир көрсөтүп коеюн. Бул дизель окшойт, а? Дизель экен. Ички салону. Пробеги 214143 километр. Люк бар. Мынандай сиденьялар кара кожада. Коробка автомат, штатный монитор, өзүн Mercedes. 910 климат контролдору менен. Honda CR-V 3. Кагазы жок, бирок жанында ээси турат. Ээсине маалымат алып айтып бере беребиз. Жылы 2009, объемы 2.4. Коробка автомат. Баасы канча болуп атат? $11,500. Номери эмне экен, а? Номер канча? Телефон. 55 менен 555 62 10 10 экен. Toyota Camry 53 кузов, американец. Кагазы жок. Азыр ээсинен маалымат алабыз. 2013. Объемы 2.5 деп атат. Так, машинаны ачып көрөлү. Ички салону бардык тең электрокорректировкалар менен, антизанос, мультируль. Так, штатный монитор өзүнүкү. Сиденьялары, отургучтары мынандай кайышта, ортоңку немеси ткань материалда, чекелери кара кайышта. Так, баасы $13,000, а? $13,000. Subaru Forester. Subaru'nun süyüçülörgü. Атайын тартып берип атам. Грузиядан келген. 2012, объемы 2.5, коробка автомат, телефон номерлери жакшы көрүнбөй атса, озек кайталап кетейин. 773 700 828. Так, бул арканкы жагынан көрүнүшү. Жабык экен, а? Мынандай өзүнүн характеристикалары бар экен. Симметрикал АВД деп коюптур. 5-чи поколениеда. Так, ички салонуна кайрылсак, 4 айнек тең регулировкалар менен, мультируль, круиз контроль менен. Мынакей. Так, мультимедиасы ушундай. Коробка автомат. Люк бар, чоң. Чоң экен, аябай мына. Подлокотниктин жанында мынандай подогрев сиденьелери бар экен, эки режимде. Бунун баасы канча болуп атат экен? $12,000. Subaru Forester. Телефон дагы бир кайталап кетейин. Honda CR-V 2. 2005. Анда өзүнүн лето дисктеринде сырткы абалы жакшы эле, тунук. Кагазында 2002 деп жазып коюптур. Ээси 2005 деп атты эле. Объемы 2, телефон номерлери ээсинин.
Arkanka cevabı bu. Görünüşü. Bası 7500 dolardı o da. Telefonu da bir kaytalap getireyim. 556-66-21-38. Toyota Camry 40'ıncı kuzuf mu? 40'ıncı kuzufta. Para muvatilder bu arken. 2007 Avionu 3-5 Европейцискен баасында жазып койгон 7200 доллар. Коробка автомат. Арканкы көрүнүшүн бир көрсөтөйүн. Так, ички салону. Булар түшүнүктүү эле. Мынау эмне функция экен, а? Билбедиңби? Ушунусу башкача экен, көрүлөкмү? Комментарийде жазып коюңуздар, билгендер болсо. Дугзону климат контроль, подогрев сидений бар, эки режимде коробка автомат. Сиденьялар ушундай кожада, боз түстө ачык. Анан подлокотник, бокс менен могул жерде дополнительный. Дагы бир Toyota Camry 45-инчи кузовта. Люк бар. Эки миң он, объем 2.5, свежий. Так, по городу 11-12 расход кылат экен. 100 километрына коробка автомат. Мындай Корея, Япошка оформлен деп жазып коюптур. Анча түшүнбөй атам мен. Эси жанында жок экен. Ага. Баасы 10.5 000 доллар болду. Мындай камера заднего вида бар экен, койгулан. Сыртнамасы да тартып коер эле. Ичи жабык экен. Ушундай ичи. Mercedes Benz 211-ci kuzuf E class. Люк бар. Өзүнүн обвестери менен спортивный. 2008, объёму 3-5, коробка автомат, без варианта деп жазып койгон. Телефон номерлери. Сырткы абалын көрүп алыңыздар биринчи. Анан ички салон тартып берейин. Так, бул ички салону. Память сидений, электрокорректировкалар менен 3 режимде. Так, мынандай кара кожа, кайыш 211 563 миль окшойт же километр деп, км деп коюптур. Өзү приборный панелде милде көрсөтүлүп турат. Скоростной эмеси индикаторлары. Дугзондук климат контроль, штатный өзүнүн монитору. Мындай ачылат экен подлокотникте, бокс, люк бар. Баасы канча болуп атат экен? 11 000 доллар. Телефон номерлерин дагы бир кайталап коеюн. 557-07-70-73. Так, Mercedes Benz C-класс. Комплектация элеганс. $1996. Коробка механика, объему 2. Телефон номерлери эсин. Азыр аркаңкы жагынан көрүнүшүн дагы бир тартып берейин. Ички салону. Пробеги 209 276 километр деп көрсөтүлүп турат приборный панелде. Мынандай электронный климат контроль дисплей менен. Сиденьялар ушундай, мунун материалда кичине протертость бар. Качада атасың баасы? 5700 доллар. Баасы 5700 доллар.